Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары! 4 август 2022 жыл, Ош областы, Өзгөн району, Красный Маяк айылына келдик. Бул жерде көпчүлүккө белгилүү, көпчүлүккө жакшы аттарды алып келип берген, өз ээлерине берген жигиттердин бири бул Урмат. Урматтын аттары бар экен. Мына ушул аттардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп, каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазганды унутпаңыздар. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Урмат, кандай, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы аттар келип калды дедиң эле. Эми ушул аттардан биздин көрүүчүлөргө жакшылап так маалыматтарды берели. Бүгүн ушул жаңасы чыгат, ака. Бою 1,65 плюс, ака. Эми жогу 1,60 деп көрөлү. Мунун гарантиясындачы. Бул мындай көргөндө бою башы бийик көрүнөт экен да, порода кандай болду экен негизи? Порода ушу буден да. Буден, э? Ооба, буден деп койдум менчи. Түбү кайсыл жактыкы болду бул? Ушул Өзгөндүкү эле, ака. Өзгөндөн эле ат да? Дыйкандардан таап келдим, ака. Дыйкандардан издеп таап келип, эми өз ээсине берейин деп атасың. Эми кандай экен өнөрлөрү? Өнөрү, ака, ушу быштысында 3 жашында бир эки уласа чабып үйрөтүп койду. Быштысында былтыр? Далага салбадым дейт, мындай бир да салбадым. Четтетип, качырып көрүп тур да демек, э? Жаш нерсени качырып албайын деп, мындай кулак тийгенде үйрөтүп коюптур да качышын. Самый главный ошо да, 4 жашка чейин кулак тийгенде качканын үйрөтүп койсоң, анан калганында келесиң, чыгарып ала бересиң 4 жаш болгондо. Эми, Урмат, алдыда сен эми көп эле аттарды минип жүрөсүң, улакта деле жүрөсүң өзүң деле. Мындай алдыда кандай, келечеги жакшы элеби? Эми кудай кааласа, ака, келечеги жакшы ат, өтө жакшы. Ала турган киши? Ала турган киши, кудай кааласа, уят болбойт, ака, уят ам кылбайт бул ат. Уят кылбайт, э? Ооба, сын десе сыны бар, ака. Көчөгө десе көчөгө мине турган, улакка десе улакка мине турган ат. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болду экен? Ден соолугу, ичип жегени жакшы, ака, баары жогу. Баары жакшы, э? Ооба, жоош прям жоош. Мына тишин көргөзөйүн беле, ака? Тишин бир көрүп коелучу. Жаңасы деп калдык мына. Эгер кимде ким жок, ака, вообще. Тиштен билем деген болсо, өзүңүздөр көрүп койсоңуздар болот. Сай элек мына. Алдындагы азуусун сайыптыр. Жакшы. Анан колго жоош, ака, мына. Такага жоош дедим эле, азыр өзүм эле такалаттым. Вообще жоош экен такагачы. Демек, жаңы така болгон, э? Жаңы така. Бойлору да жакшы экен. Көрдүңүздөр? Айтам го, 1,65ке эле гарантия кылып коелу. 1,65ке. Плюсу болсо, алган адам сүйүнөт, кудай кааласа, рахмат. 1,65 деп айтып жатат, эгер андан дагы бийик болот деп айтып жатат. Эми бастарынан көрөлү, чаап көрсөк кандай болот болду экен. Баарын алдыда көргөзөбүз деп айтып жатат. Сиздер менен чогуу көрөбүз албетте. Бастарынан көрүп коюңуздар. Жылоолору жакшы. Өзүн алып жүргөндөр да жакшы экен. Мындай жакшы тарбия берген десек дагы болот экен. Эң негизгиси, ден соолугу баары жакшы экен. Туяктарында эч кандай аксаган, эч кандай айып жерин көргөн жокпуз. Аксак, тексе, кишик пишиги жок, ака. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрсөңүздөр болот. Сиздерге мындай бир катар жакындан кабак баштарынан айландырып көрсөтүп коелу. Көкүрөк баштарынан көрсөңүздөр болот. Мына туяктары баары эле таза көрүнөт. Артыкча таягынан көрүп коем дегендер болсо, көрсөңүздөр болот. Бери каратып бастырып коесуң, э? Жакшы, ушундай токтоп турасың, бир сорусунан көрсөтүп коеюн, э? Сорусунан көрөм дегендер болсо, мына көрүп койсоңуздар да болот. Жакшы. Урмат, эми кыскача маалыматын беребиз. Ала тургандар эми жакындан келип көрөт болуш керек. Аттын ден соолуктары, күлүктүгү жакшы экен. Улака сен айткандай жакшы жарап берген болсо, атта сөз жок. Коркунуч жок, ака. Коркунуч жок, э? Вообще коркунуч жок, ака. Мындай жалгыз атты аңтарып таштайт экен вообще. Өтө сонун. Кудай кааласа, токко дагы ошондой эле барат. Демек, ал деген жүрөгү ток деген белгиси, э? Деген белгиси да. Өтө сонун. Эми ким алса дагы, кудай кааласа, быйыл, ака, дагы кичине багып, мына ат бага турган сезон келди уже. Багып, атты суутуп. Болду, чаба бериш керек ат. Любой жерге алып барып. Демек, Кудай кааласа, өтө жетилип аябай пышты жеңил ат дейм, болот. Жакшы экен. Күлүк ат. Баарына кызыгы, эми баасына келеличи. Баасын канча деп турасың эми буну? Бунун баасын, ака, 250 000 деп атам. Сомго 250 000 деп атасың, э? Кам. Сүйлөшүүлөр болобу? Берем, ооба. Жолу болот, э? Жолу болот, ооба. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, мен ойлоймун, мындай атты баасы дагы өтө жакшы коюлду деп ойлоп жатам. Андыктан сиздер алсаңыздар, колдон чыгарбай, эртерээк алсаңыздар, жакшы аттардын бири экен мына. Сиздерге дагы көрсөтүүчү аттар бар. Андыктан биз менен чогуу болуп, биз менен алыстабай туруңуздар. Кадырман көрүүчүлөр, мына эми сиздерге көрсөтүүчү экинчи атыбыз дагы даяр болуп чыкты. Бул тору кара жалдуу ат экен, туяктары да кара болуп кетет экен. Эми бул атыбыздан маалымат алып көрөлү. Жаныбар ордунан мөңкүйт го, бул амортизациясы бардай эле секирет го. Була. Ой, жаныбар булактан мына ушинтип талпынып берген болсо, өтө сонун аттардын бири экен. Эми алгач эле жашынан сурап баштайлычы. Бунун жашы 4 жаш болду, ака, быйыл. Жаңасы. Жаңасы. 4 жашар, э? Анан аттын жооштугунан, ака, биринчи очередчү. Жооштугу колго өтө жоош ат, мындай болгон элечи. Мингенде эле чагылгандай болуп өзгөрүлүп кетет да сразу. Мингенде өзгөрүп турат да, э? Өтө сонун экен. Жеп ичи совсем катуу жеп ичет. Демек, ден соолугу мыкты экен, э? Ден соолугу. Жеп ичкени жакшы болгон болсо. Колун көргөзүң, ака, шишик пишик, буба суба, доңуз баш деген нерселер жок, ака. Мындай айыптары жок, э? Ооба. Така туруштары дагы жоошпу? Турушу хам жоош, ака. Өтө сонун. Бул улакка кандай болуп атат эми? Өнөрүнөн айтайлы. Ала беш бешке чапса болот, така улакка чапса болот, ака. Мына кимде ким теке улакка же болбосо беш беш улагына издеген болсо, мына ушул атты көрсөңүздөр болот экен. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын сатуучубуз айтып кетти. Ден соолуктары дагы баары жакшы, сындарын көрүп турасыздар. Баскандары, жылоолору дагы аябай жакшы экен. Ай, жаныбар ат породасы кандай болуп калды бул? Породасы өзүбүздүн эле карабай. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкылардан, э? Ой, ой, мөңкүйт го, мөңкүйт ордунан. Ооба. Өтө күчтүү экен. Мына ушундай теминип кажынган аттардан, тиштенген аттардан жакшы аттар чыгып калат эле. Алдыңыздарда аттын ошол нерселерди көрүп турабыз. Андыктан сиздерге мына ушул атты дагы сунуштайт элек. Жакшы, Урмат, сени дагы көп кыйнабайлы, атты дагы көрдүк, кыскача маалыматын бердик. Эми баасына келели. Канча дейсиң баасын? Бунун баасын 180 миңге койдум, ака. Сомо 180 000, э? 80 000. Сүйлөшүүлөр болот? Сүйлөшүүлөр болот обязательно. Жакшы. 180 000 айтылыш баасы болду, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге жаккан болсо, экранда номерлерге чалып же болбосо өзүңүздөр жакындан келип көрүңүздөр. Мына ушундай аттарды колдон чыгарбаңыздар. Өзгөндөгү, Красный Маяктагы жигиттердин жакшы аттардын бири чыгып жатат. Андыктан келиңиздер. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Урматтын дагы жакшы аттары бар. Кийинки чыгарыштарда көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар.